Кыргыздын кыйыны Исхак Раззаков. Өмүрү бир чети кайгылуу болсо, бир чети баатырдык мүнөзгө ээ. Кыргызстандын соңку жаңы тарыхында метеориттей жарк этип өткөн, жашоодо кайталангыс тагдыры бар Исхак Раззаков. Ал тарыхый эле фигура эмес, коррупция менен күрөштүн жишааны катарында эл эсинде сакталуу. Мындай испаттоо Разаковдун деңгээлиндеги саясий ишмерлерге өтө сейрек берилүүчү баа. Разаковдун тушунда Москвадан кыргыз жергесиндеги элдин укуктары талашылган. Мектептерде ысык тамактар берилген. Кыргыз тили кыргыз эмес мектептерге киргизилген. Кыргыз жаштарына окуу жайларда атайын квоталар бөлүнгөн. Анан да жогорку окуу жайлар, академия, театрлардын курулуусу, өлкөдө бир канча ГЭСтер, темир жол жана автоунаа жолдорунун салынуусу, 1 жашка чейинки ден соолугу начар наристелердин сүт аралашмасы менен камсыз кылынуусу, деги койчу бул киши сөзүнүн иши көп жетекчилерден бири болду. Элдин калың катмары аны сен таза болсоң, мен таза болсом, коом да таза болот деген сөзүнөн башка эч нерсесин билбегендей. Буга совет учурундагы кысымдарда себеп болгон албетте. Бирок Разаков жөнүндө маалыматтарды билүүнүн кезеги эбак эле келип жеткен. А түгүл өтүп деле баратат. Разаковдун ысымын үн чыгара атоо Кыргызстанда жалпы эле СССРде 1985 жылдан башталды. Ага чейин кудум мындай жетекчи болбогондой түр көрсөтүлүп келген. Ал өлгөндө бир да кыргыз гезити бармак басым бурчуна некролог берип койгонго жараган эмес. Ак үйлөт бирок сынбайт демекчи, бир убактар бул киши тууралуу маалыматтарды жаап жашырышса да жок кыла алышпады. Разаковдун өлкөдө калтырган издери күн сайын бизге аны эстетип жатса, аны кантип тарыхтан өчүрүп салышмак? Өчүрө албайт. Бүгүндө анын бейнесин ачып бермекчибиз. Исхак Раззаков 1910 жылдын 25 октябрында Лейлек районундагы Хоросон айылында шахтердун үй бүлөсүндө туулган. 3 жашында апасынан, 8 жашында атасынан ажырап, томолой жетим калган. Кичинекей Исхак Ходженттеги Ленинабад балдар үйүндө тарбияланган. Баланын дээрин байкап, билимге болгон ынтызардыгын, дилгирлигин баалашкан балдар үйүнүн кызматкери анын окуусун Ташкентке которушат. Ал жактагы жатак мектепти 1925 жылы ийгиликтүү аяктап, Самаркандтагы педагогикалык институтка тапшырат. Институттагы окуусу 1931 жылга чейин созулган. Энергиясы көзүнөн чачырап турган кадрды байкобой коюу мүмкүн эмес эле. Андыктан институт жетекчилиги Разаковду өздөрүнө мугалим кылып алышат. Бирок Исхактын кенен ой чабыттары, чоң максаттары бир институтка батып тура алган жок. Көп өтпөй аны Москвадагы пландоо окуу жайына жөнөтүшөт. Аталган окууну 1936 жылы аяктап, кайрадан Өзбекстанга кызматка жиберилет. Ошол кезде болочок жетекчи кошуна аймакта мамлекеттик пландоо комитетинин бир бөлүгүн жетектеп калган. Кызматтык тепкичтери менен тездик менен басып өткөн Исхак Раззаков бир нече айдан кийин Ферганадагы мамлекеттик пландоо комитетинин төрагасы болуп дайындалат. Андан кийин Өзбекстан мамлекеттик пландоо комитетинин төрагасынын орун басары, анан төрага болуп, республикалык масштабтагы чоң кызматка которулган. Өзбекстандын экономикасынын өнүгүшүнө Раззаков ири салым кошкон. Согуш жылдарында Өзбекстанда эл агартуу комиссары, ошол эле мезгилде Өзбек СССРинин эл комиссарлар кеңешинин төрагасынын орун басарлык кызматында аркалаган. 1944-45 жылдары Өзбекстандагы коммунисттик партиянын борбордук комитетинин пропаганда жана агитация боюнча катчысы болуп иштеген. Баш аягы Өзбекстандагы 10 жылдык ишмердүүлүгү Разаковду коомдук жана мамлекеттик ишмер катары калыптандырды. Аталган өлкөдө бир катар жооптуу кызматтарда иштеп, кызматтан көтөрүлө баштайт. Өз жерине кайтуусу кыргыз эл үчүн бакыт кушундай эле болгон. 1945 жылы 4 ноябрда Кыргыз ССРинин министрлер кеңешинин төрагасы болуп дайындалат. Исхактын демилгеси менен Фрунзе атындагы айыл чарба жана машина жасоочу завод, жип ийрүү трикотаж бут кийим фабрикалары ишке берилген. Разаков Кыргыз автономдуу республикасы болгондон баштап тарыхта биринчи кыргыз жетекчиси болду. Ага чейинки жетекчилер бүт эле орус улутунан болушкан. Ал Ала Тоо аймагына келгенде өлкөдө бир да кыргызча маалымат булактары жок эле. Эркин Тоо гезиттери да орус тилинде жарык көрүп калган. Бул ачык эле элди маңкуртташтыруу, русификация операциясы болчу. Бул абалга жаны кейген Исхак Разаков чуу дегенде эле өлкөдөгү гезиттерди кыргызчалаштырат. Борбордо бир да кыргыз мектеби жок болчу. Кыргыз мектептерин да ачтырат. Бир сөз менен айтканда, кыргыз тилине диктатордук мезгилде да опол тоодой кызмат кылат. Кыргыздын кыртышынан сыртта калыптанган Исхакты кезинде
өзбекче аралаштырып сартча сүйлөйт экен деп сындагандар да болгон. Бирок ал кыргыз тили үчүн кыргызча таптак сүйлөйм дегендерден да көбүрөөк эмгек кылды. Өзгө жерде жашап, бөтөн элдин арасында өз элин комсап, өз жерин самагандар да ушундай болушабы билбейм. Бүгүн Кыргызстанда жашап кыргызча эле өсүп жетилген адамдар мамалап папалап жүрсө күйбөгөн жерин күл болот. Мындайлар тилинде мекенимди элимди сүйөм дегени менен дилинде орусташкысы же европалашкысы келген каалоо жатабы деген ой келет. Туура, көп тил билгендик айып эмес, артыкчылык. Бирок башка тилди өздөштүрөм деп өз тилиңди унутуп чансаң, бул айып, кемчилик же дагы да оройраак айта турчу болсок, накта маңкурттук. Исхак Разаков да көп тил билчү. Ал араб, өзбек, тажик, фарс, орус тилдерин жакшы билип, эркин жазып, эркин сүйлөчү. Жада калса, ал Куранды да казып окуп, бирок бул окуусун көпчүлүктөн жашырып жүрчү. Ал Куран аяттары жана хадис боюнча Муса Марухи деген кишиден сабак алган дешет. Анын исламият менен болгон мамилеси боюнча Гапыр Мадаминов өз китебинде Исхак Разаковдун апасы аябай диндар киши болгон, бирок ошол учурдун катаалдыгынан улам ишенимин айтып чыга алган эмес. Болбосо ыплас иштерге аралашпай, ар дайым өзүн таза алып жүргөн, дааратсыз жүрбөгөн киши болчу деп жазат. Ошону менен эле бирге Исхак Разаков дүйнөлүк адабиятты, диний маданиятты үйрөнүү аркылуу өзүн өзү тарбиялап өстүргөн киши болгон. Мына ошол өзүн өзү тынымсыз тарбиялап өстүрүп тургандыгы үчүн Өзбекстанда өзгөчөлөнүп, ар тараптуу терең билими, чыгармачыл ишмердиги менен жогорку жооптуу кызматтарга жетти. Кыргызстанга жиберилди. Исхак Разаков өз мезгилинде Кыргыз өкмөтүнүн башчылыгына ВКПБнын саясий бюросуна бекитилип, Ташкентке барганда Усман Юсупов кадыресе сүйүнүп, Исхакчан ушундай болмок, ушундай болот дегем. Эң сонун болду. Кыргызстанга да кут келе турган болду. Кыргызстанды да кыргыз башкарат деген экен. Мына улуу адамдын айтканы айткандай эле дал келип, Исхак Разаков өз элине, өз жерине алгач өкмөт башчы, андан кийин Борбордук комитеттин биринчиси болуп башкарып турганда Кыргызга экинчи жолу кут түшкөн. Биринчи кут Жусуп Абдрахман уулунун тушунда түшкөн дешип, азыркыга чейин улуу муун өкүлдөрү айтып калат. Ушул жерде өзбек министри Усман Юсуповдун да эмгегин баса белгилеп өтүшүбүз керек. Бул киши Сталинге жакын адамдардан болгон. Анын бул жакындыгы Исхак Разаковду кыргыз жетекчилигине сунуштоого себеп болгон дешет. Калыс кызматкер болом десең кек сактаба, калыс бол, касташуудан кач, бирок адилеттүүлүктөн тайба деген принципти жашаган Исхак Разаков 1953-жылы Кыргызстан Компартиясынын Борбордук комитетинин биринчи катчысы болуп дайындалат. Анын өлкөгө келүүсү менен Кыргызстанда чоң өзгөрүүлөр боло баштаган. Алсак, чоң Чүй каналынын салынуусу аяктап, Орто Токой суу сактагычы Күрпүсай таш көмүр кестери орнотулат. Анын башкаруусунун алдында курулган темир жол жана ошол убакта курулган энергетика өнөр жай жана инфраструктура объектилери менен катар ушул күнгө чейин Кыргызстан калкына кызмат кылып келет. Разаковдун өлкөнүн өнүгүүсү үчүн кошкон салымы чындап эле баа жеткиз болчу. Мына ошол баа жеткиз эмгектердин бир канчоосун тизмектеп санап өтсөк. Исхак Разаков Кыргызстанга келгенине жарым жылдай мезгил боло электе эле Манас эпосу боюнча өзүнүн ишмердигин баштаган. Кантсе да Манас көп кылымдык өзүнүн тарыхында ар кандай саясатка, ар түрдүү кырдаалдарга туш келсе да, улуу ата мекендик согушта биздин жоокерлерге дем күч берсе да, кийин караланып темир сандыкка салынса да, СССРдин тушунда гана чогултулуп, изилденип, китеп болуп чыгып башка тилдерге которулду. Бул да болсо Разаковдун эмгеги. Бул чындык, бул тарых. Албетте, Исхак Разаков СССРдин бир республикасынын жетекчиси болуп туруп, жалпы союздук саясаттан сырткары иш жасай алмак эмес. Жалпы союзда республикалардын өткөн тарыхына, баардык эпостарына, чыгаан уул кыздарынын репрессия болушуна кандай саясат жүргүзүлсө, Исхак Разаков да ошондой эле саясат жүргүзүүгө мажбур болгон. Кыргыздын чыгаан уулдары Хусейн Карасаев, Зияш Бектенов, Ташим Байжиевдер улутчул идеологияны таркатуучулар, антисоветтик идеядагы топ түзгөн дегендей түккө турбаган, бирок өтө оор күнөөлөр менен камалышат. Бул учурда Исхак Разаков республикадагы биринчи жетекчиликке али келе элек болчу. Тагыраак айтканда, эл башчысы милдетин аркалаган киши башка улуттун өкүлү эле. Ташим Байжиев үйүнө жазган катында сотто болгон жокпуз. Өз элибизди сүйгөндүгүбүз үчүн эле эч кандай сураксыз Москва кести деп жазат. Ошол кезде баардык иштер Москвадан гана чечилип турчу. Мейли ал чарбага тиешелүү, мейли маданиятка тиешелүү баары бир. Айтор, Москванын ишараты жок Куурайдын башы сынган эмес. Демек ошол иштер боюнча Исхак Разаков Москвага такай кат жазып,
аларды чечүүгө мүмкүнчүлүк бериңиздер деп маселени коюп турган. Анын Сталинге кат жазып, Манастын 1100 жылдыгын өткөрүүнү суранып турушу бүгүнкү биздин замандаштарга жөнөкөй эле бюрократиялык кат жазуушууларды элестетиши ыктымал. Ал эми ошол кезде чыныгы баатырдыктын, чыныгы мекенчилдиктин үлгүсү болгон дээр элем. Бирок чоң державанын бир бөлүгү болгон кичинекей Кыргызстандын көсөм жетекчисинин бул изги ой максаты ишке ашкан жок. Бирок Манастын тегерегиндеги иштер тынымсыз жүрө берди. Акыр аягы 1951 жылдын башында Манас боюнча конференция болуп өтөт. Аталган конференция 6 күнгө созулуп, Разаковдун дал өзү бул конференцияга 6 күн катары менен катышкан. Адатта мамлекеттик кызматтагы киши мындай жерлерге даярдалган текстти окуп берип коюп эле шуу коюшат го. Кантсе да мамлекеттик маанилүү иштер бар эмеспи? Ал күтүп турмак беле дегендердин бири да Разаковдой иш кылбаса керек эле. Бул да өзүнчө сөз. Бирок ошол конференция жөнүндө сөз болгондо эң алгач Мухтар Ауезов жөнүндө сөз болот. Биринчи кезекте Мухтар Ауезов тууралуу сөз болуп жаткандыгынын дагы жөнү бар. Ал ошол конференцияда жалындуу сөз сүйлөп, Манастын сакталып калуусунда анын аздыр көптүр салымы болгондугу ырас. Бул конференцияга көрүүчү катары келген Чыңгыз Айтматов да Мухтар Ауезовду баса белгилеп айтып өткөн. Биздикилер да чекемдин ошол эскерүүсүнөн эле Мухтар Ауезовду айтып калышкан. Эмесе ал конференцияны уюштурган Исхак Разаков болгон. Эгерде ошондо Разаков тике көрсөтмө бербесе да, жөн эле койгулачы деп койсо эле иштин баардыгы теңирден тескери кетмек. Болбосо жөн эле койгула дешке Разаковдун толтура жүйөлүү себептери бар болчу. Баарына маалым болгондой, Кремлдин басымы да, кысымы да желкеңде сезилип турган учур эле ошол учур. Муну Мухтар Ауезов деле сезип туюп турган. Ал 50-жылдарга чейин эле далай куугундук кодулоолорду көрүп, жок жерден камала жаздап, алдастап турган кези болчу. Эгер Разаков жактан тике колдоо болбогондо, мукем өз көз карашын мынчалык айта алмак эмес. Бул маселенин үстүндө кенен токтолуп, кенен айтып жаткандыгыбыздын дагы жөнү бар. Бул маселеде Разаковго таң калган абалыбыз ушул. Разаков кыргыз тилин билбей, орус балдар үйүндө өсүп, өз элинен ажырап калган адам Манас эмне экендигин кайдан билди болду экен? Аны бүгүнкү киргиз эмес, кыргыздар деле анча баалап барктабай калбадыкпы? Биздин оюбуз боюнча адабияттагы апыртмаланган, гиперболизацияланган жанр эпосто көп кезиккендиктен улам Манаска жомок сыяктуу каралып калган. Болбосо Манас бир каарман эмес, көп адамдын бейнесин камтыган образ болуусу да ыктымал. Бул да өзүнчө тартыш маселе деңизчи. Бирок кыргыздын тарыхы, руханий баалуулугу, маданияты ошол Манас эпосунда камтылып жаткандыгы акыйкат. 1953 жыл. Советтик Кыргызстанда өндүрүш дүркүрөп өскөн маал. Электр станциялары, тоо кен казуу ишканалары, унаа жолдор, завод-фабрикалар курулуп жатты. Мунун баарында жергиликтүү кесипкөй адистердин жетишсиздиги курч байкалып жаткан кезде ишке ашырылды. Кыргызстандын жетекчиси Исхак Разаков азыркы Бишкек политехникалык университетин ачууга жетишти. Окуу жай билим берүүнүн келечектеги флагманы болчу. Бул жерде инженерлерди, байланышчыларды, электрондук техника боюнча адистерди, технолог, тоо кенчилерди, энергетик жана геологдорду даярдап чыгышмак. Ошол кезде политехке өтүү 10 000 деген мектеп бүтүрүүчүлөрүнүн кыялына айланган. Бул жерде мыкты окуучулар билим алып, сынакка катышкандар ого эле көп болчу. Фрунзе политехникалык институтунун диплому жашоого берилген жолдомо болмок. Политехтин бүтүрүүчүлөрү өлкөнүн куруучуларына айланышты. 1954 жыл. Фрунзе шаарында Илимдер академиясынын ачылыш аземи болуп өтөт. Аны өлкө жетекчиси, Кыргыз ССРнын Компартиясынын борбордук комитетинин биринчи катчысы Исхак Разаков көшөрүп жатып ачтырат. Дал ошол Разаковдун аракети менен Кыргызстан 50-жылдардын акырында болуп көрбөгөндөй өнүгүүгө дуушар болот. Айыл чарбасы, тоо кен өнөр жайы, шаар куруу жаатында олуттуу илимий иштеп чыгууларга муктаждык жаралат. Разаковго бул дагы аз эле. Ал өлкөнүн өнүгүшүнүн илимий платформасын өз кадрлар, жаш кыргыз окумуштуулар камсыздашын каалайт жана ал бул максатына жетет. Кийинчерээк Кыргыз ССРнин Илимдер академиясы Советтер Союзундагы ири илимий борборго айланат. Бул жерде ачылыштарды жасап, ушул жерде өлкөнүн өнүгүүсүнүн негизин түзүшөт. Советтик Кыргызстандын окумуштууларынын илимий жаратуучулары азыркыга дейре өндүрүштө, айыл чарбаны жана жалпысынан өлкөнүн экономикасын өнүктүрүүдө негизги база катары кызмат кылып келет. Разаков эл арасынан жөндөмдүү, демилгелүү, келечектүү кадрларды окуу жайларга жөнөтүп, тарбиялап, кызматка дайындап өстүрүүгө чоң маани берген. Ал
Кыргызстандын жаштарын Москва, Ленинград, Воронеж, Ростов-на-Дону жана Орусиянын башка шаарларында окуусуна уруксат берүүсүн өтүнүп, эсир билим берүү министрлигине кайрылган. Орусиянын окуу жайларында окуу үчүн өлкөнүн жаштарына 100 орун бөлүнгөн. Ошондон тартып Орусиянын чоң шаарларына жылына 80ден 100ге чейин жаштар барышып, билим ала башташкан. Кийинчерээк Кыргызстанды жетектеген Абсамат Масалиев да менин Москвага барып билим алуума Разаков себеп болгон деп эскерген жайы бар. 1956 жыл, жарым кылымдан ашуун мурун Кыргыз ССРинде Улуу Кыргыз жолунун курулушу башталат. Келечектеги Ош-Бишкек унаа жолун куруучулар аталган жолду дал ушинтип аташкан. 10 миңдеген жумушчулар, сапёрлор, бульдозордун айдоочулары жетүүгө татаал болгон тоолорду тешип, көпүрөлөрдү төшөп, граниттик аскаларды жардыруу менен республиканын башкы трассасын салышкан. Иш республиканын көрүнүктүү жетекчиси Исхак Разаковдун тыкыр көзөмөлүнүн алдында жүргөн. Борбордук комитеттин биринчи катчысы бул жолсуз Кыргызстандын келечеги жок экендигин жакшы түшүнгөн. Төө ашуусунда 3 чакырымга созулган туннель казылды. Тактап айтканда бул жол 1940 жылы башталып, 1942 жылы Сосновкага жетип токтоп калган болчу. Токтоп калган иштин маанилүүлүгүн Кремльге көшөрүү менен ачыктап, улантууну колго алган. Арадан 11 жыл өткөндөн кийин Ош-Бишкек жолу колдонууга берилди. Чалкыган Фергана өрөөнүн бөлүп турган өлкөнүн эки бөлүгү Разаковдун аракети менен Улуу Кыргыз жолу аркылуу бирикти. Ош-Бишкек жолу мурункудай эле өлкөнүн эки бөлүгүн азырда байланыштырып турат. Эң оолу адаммын, андан соң жетекчимин. Мен үчүн адамдык биринчи планда деп айткан жетекчиде чыныгы адамдык сыпаттар камтылган болчу. Бир жетекчи катары үлгү болуу үчүн элдин акысын такыр жечү эмес. Эгер кайсы бир адам айталы ашкана ээси болсун, Разаковду сыйлап тамак акысын албай койгонун билсе, сөзсүз кайтып келип ал акыны төлөчү дешет. 1958 жылы болсо Фрунзе шаарында телемунаранын жана биринчи телестудиянын курулушу жыйынтыкталат. 8 декабрда Кыргызстанда даярдалган биринчи берүү эфирге чыгат. О мекендешим, Исхак Разаковдун мындай албан иштерди аткаруусунда анын мүдөлөштөрүнүн, патриот шериктеринин да жардамы чоң болгон. Айта турчу болсок, жогоруда аталган иштердин басымдуу бөлүктөрүндө анын командасындагы көрүнүктүү мамлекеттик ишмер Болот Мамбетовдун да салымы чоң болгон. Негизи эле чоң долбоорлор, чоң мүдөөлөр жалгыз адам менен ишке ашпайт. Сөзсүз бир багытка карай соккон жүрөктөрдүн ээлеринен куралган жамаат керек. Мана ошол жамааттын ичинде Болот Мамбетов да болгон. Бул инсан тууралуу кийинки чыгарылышыбызда сөзсүз чыгарабыз иншалла. 1958 жылдын август айы. Кыргызстандын жетекчиси Исхак Разаков мектептерде 3-класстан 10-класска чейин милдеттүү түрдө кыргыз тилин окутуу боюнча токтомго кол коёт. Окуу программасын жана методикасын иштеп чыгууну тапшырат. Жогорку окуу жайлардын студенттерине кыргыз тилин окутуп баштоо тапшырмасын берет. Өлкөнүн көрүнүктүү жетекчиси толук жоопкерчилигин сезип, бул кадам ага бүлгүндүү кесепеттерди алып келүүсү мүмкүндүгүн түшүнөт. Бирок өлкөнүн келечеги үчүн өз көз карашынан кайтпайт. Улуттук кадрларды тарбиялоого Разаков өзгөчө көңүл бурган. Жаш кыргыз илимпоздору, улуттук искусствону, улуттук адабият жана кыргыз кинематографтарды колдоого күчүн жумшаган. Разаковдун учурунда кыргыз тилине мамлекеттик деңгээлде көңүл бурула башталды. Бул цензура өкүм сүргөн мамлекетте чоң жетишкендик болчу. Анын мындай иш аракеттери кылмыш катары кабылданып, Хрущевдун учурунда бийлик төбөлдөрүнүн каргышына калат. Анын бардык жетишкендиктерин сызып таштап, Разаковду саясий алимден шыпырып түшүшөт. 1961 жыл. Фрунзеге Москвадан комиссия келет. Мектептеги кыргыз тилинин илгерилетүү иштерине бөгөт коюлат. Өз өлкөсүндө 16 жыл ак тилден кызмат кылган адамды болушунча каралап, буржуаздык, улутчулдук, өлкөнү башкарууда одоно каталары айтылып күнөөлөнөт. Жада калса, паракорсулукка да айыпташат. Бүгүн болсо Исхак Разаков чыныгы мекенчилдиктин, чынчылдыктын жана сатылбастыктын чыныгы үлгүсү. Өз сөзүндө Николай Хрущев Разаков өтө эле акылдуу киши экен. Тоолук кыргыздарга мындай жетекчинин кереги жок. Аларга бир келесоорак бирөө болсо деле жетиштүү деп Москвага алдыртып, катардагы жөнөкөй бир иш берип коюшкан. Алардын оюнда жетекчинин милдети элди чийинден чыгарбай кайтаруу жана Москвага кыңк этпей баш ийүүдөн гана түзүлчү. Разаков алардын мындай талаптарын канааттандыра алган эмес. Анын мойнуна тагылган айыптардын эң биринчиси
Манасты алып чыгуусу. Эмесе Экинчи дүйнөлүк согуш учурунда советтик бийлик Манас сыяктуу баатырдык чыгармалардан армансыз эле пайдаланышкан болчу. Аскерлердин баатырдык демин көтөрүү максатында Саякбай Каралаев сыяктуу манасчылар согуштук талааларды кезип, манас айтып жүрүшкөндүгүн кантип унуталы. Сокурдун көзү ачылса, эң биринчи таягын ыргытат болуп, согуш бүтөөрү менен элдин баатырдык чыгармалары жок кылына башталды. Азерлердин Деде Коркуту, өзбектердин Алпамышы, калмактардын Жаңгары да жок кылына турчу чыгармалардын тизмесинде кирген. Манастын үчүлтигинин тарыхта биринчи болуп жарыкка чыгышына жол ачкан, орус өзбек мектептерине кыргыз тилин киргизгени Разаковдун күнөөлөрүнө кошумча күнөө болду. Натыйжада улутчул деген куру жала жабышып калды. Өз элин, өз жерин сүйүү, бабаларынын басып өткөн тарыхын изилдөө, эне тилин аздектөө качан эле айып болуп жүрдү эле. Совет мезгилинде кылмыш болгон. Кыргыз тилин мектеп программасына киргизгендиги үчүн Разаковду кызматтан алып түшүштү. Үчүнчү кылмышы мектептерде балдарга чай бериле башташы эле. Байкаган болсоңуз, Разаковго тагылган айыптардын баары элдин кат сабатын жоюу тармагына арналган иштер болуп жатат. Совет бийлиги орногондон кийин гана сабаттуу болгонбуз. Көп нерсени коммунисттерден үйрөнгөнбүз дегендер угуп коюңуздар. Туура. Коммунисттерден айрым нерселерди үйрөнгөндүгүбүз чын. Эң башта атеисттик түшүнүктү, ата-бабаларыбызды басмачы, караңгы катары көрүп, коммунисттерди болсо бул караңгылыктан куткаруучу катары көрүүнү үйрөнгөнбүз. Совет бийлиги биздин туура нерселерди окуп үйрөнүүбүзгө карамандай каршы чыгышкан. Ошол себептен Разаковду иштен алып жатышат. Разаков элге өз тилин, тарыхын окутуп үйрөтөм деп жатып, жыландын башын жара басканы ачык эле эмеспи? Разаковдун билим берүү системасына көңүл бургандыгы боюнча азыр да окуп таң каласың. Мектеп имараттарын куруу, сапаттуу билим берүү, мугалимдердин аброюн көтөрүү сыяктуу иштер Разаковдун ишинин күн тартибинен түшкөн эмес. Ошол кезде айылдарда мугалимдерге көмүр, электр жарыгы акысыз болгон. Мындан улам Разаковго мамлекеттик акчаны керексиз жерлерге пайдаланууда деген 4-чү кылмыш илинген. Дүйнөлүк процесстин күрөө тамырын сезе билген Разаковдун зеректигин да көрө албагандар четтен чыккан ошондо. Кантсе да балдар үйүндө чоңоюп, мамлекеттик ишмерге айланган инсандын идиректигинен чоочуган совет бийлигинин калыссыздыгы Исхак Разаковдун тагдырына таасын байкалган. Ага бир канча күндүн ичинде мекенден чыгып кетүү талабы коюлат. Разаковду кызматынан кол жууганына караганда мекенинен ажыроосу көбүрөөк жаралаган. Бирок кантсин, диктатордук өлкөдө бийликтин мыйзамына баш ийүү керек эле. Зулумдуктун, адилетсиздиктин үстүнө курулган өлкөнүн жашы бир адамдын жашынчалыгы эле болот. Муну 74 жыл өмүр сүргөн эслердин өмүрү далилдеп турат. Ошентип Разаков жубайын 2 уул бир кызын алып Москвага жөнөп кеткен. Эгер ал Касым Тыныстан уулу, Юсуп Абдрахман уулу, Абдыкерим Орозбек уулу менен үзөңгүлөш замандаш болуп жашаганда, балким эң биринчи кезекте репрессияга кете турчу адамдардан болмок. Бирок бактыга жараша Исхак Разаков алардан кийинчерээк төрөлгөндүгүн улам, бул кандуу репрессиядан аман калган. Себеби репрессиянын жалыны согуш жылдарында токтотулуп, кызматтан алуу, партиядан чыгаруу өңдүү жазалар берилмей болгон. Мына ошондуктан Исхак Разаков да бийликтин каргышына калгандыгына карабай, Москвага сүргүндөлүү менен гана чектелген болчу. Мына ушундайча кылычтай өткүр кишини бир алкакка салып датташтырышкан. Бир жолу Алы Токонбаевди партиядан чыгаруу маселеси көтөрүлүп, аны уюштургандар Исхак Разаковго келип айтышканда, ал киши угуп туруп, анан Кыргызстанда канча Токонбаев бар деп сураган экен. Беркилер бир эле Токонбаев бар да деп суроонун төркүнүн анча түшүнө бербей жооп беришет. Ошондо Разаков, эгерде Токонбаев Кыргызстанда 2-3 болсо, анда бирөөнү тандап алып, калганын жок кылсак болот. Тилекке каршы Токонбаев бирөө эле турбайбы? Андай болгондон кийин аны менен иштешүүгө туура келет деп жооп берген дешет. Ооба, кыргыз тарыхы Абике Көөчтөрдү көп көрдү. Бирок Разаковдай жетекчини бир жолу көргөн элек. Аны да сактап, барктап кала албадык. Аттиң. Келечекке үмүт кылып кароодон башка чарабыз жок. Жараткан Аллах келечекте элибизге Разаковдай, мүмкүн андан да жакшы уулдарын насип кылар. Албетте, азыркы жетекчилерибиз да Разаковдун жолун жолдоп, анын баскан жолун туу тутунушса, албетте өлкөбүз өнүгөт. Себеби өнүгүү, өсүү, бөтөндөргө баш ийбөө бул биздин каныбызда, табиятыбызда бар. Анын Кыргызстанда жасаган жумуштарын корутундулап айта турчу болсок, 1951-жылдан 55-жылдарга чейин эле Кыргызстанда 48 жаңы өнөр жай ишканасын ачкан.
Masalan, Фрунзедеги жип ийрүүчү жана токуучу фабрика, Аламүдүн ГЭС каскадынын 3-4 кезектери, Ош жана Кызылкыя кыш заводдору, Кыргыз тоо-кен комбинаттары, Кара суу май заводу жана башка. Жалкоолор эки өлүшөт, уктай беришип бир өлүшөт, анан чындап дагы бир өлүшөт деп эсептеген кыргыз жетекчиси жөн отурууну жактырчу эмес. Эл аны тынбай эмгектенүүнүн үстүндө көрчү. Ал эми 50-жылдардын экинчи жарымында 21 өнөр жай ишканасы менен 50ге жакын цех иштей баштаган. Мисалга, Аламүдүн ГЭС каскадынын 5-6 кезектери, Токтогул ГЭСинин долбоору түзүлгөн. Бишкектеги жылуулук электростанциясын курууга демилгечи болуп, курулушун ишке ашырган. Ооба, мөмөлүү даракка таш ыргыткандар көп болору чын. Исхак Разаков да ошондой мөмөлүү дарактардын бири болчу. Ал кызматынын акыркы жылдарында кескин сынга кабылып, жемкорчулукка, жумуштагы системалык кемчиликтерге айыпталды. Улуу жол башчы Исхак Разаков 1979 жылдын 18 мартында 69 жаш курагында мекенинин алыс бөтөн жерде мусапырчылыкта көз жумган. Азыркы күндөгү көпчүлүк жетекчилерге үлгү боло турган Разаковдун ушул сөзү азыр деле актуалдуу. Мен бул дүйнөгө жыңалач бойдон келгем, ошол бойдон кетем. Мага малдын да, толгон байлыктын да кереги жок. Элим үчүн эмгегим гана калса болду. Ошого ыраазымын. Ошол мага дөөлөт. Чын эле, анын артында өчпөс эмгектери калды. Тарых Разаковдун таза атын анын өлүмүнөн кийин гана калыбына келтирет. Бүгүн анын аты тазалыкты жана чынчылдыкты чагылдырат. Исхак Разаковдун сөөгү 2000-жылы 1-июнда Москвадан алынып келинип, аларча көрүстөнүнө коюлуусу менен анын акыркы керези ишке ашырылган. Тилекке каршы, Кыргыздын ушундай көрнүктүү инсаны боюнча өтө аз каражат сарпталып, чектелүү мүмкүнчүлүктөр менен тартылган бир көркөм тасмадан сырткары көп деле эмгек аткарыла элек. Бирок кино индустрияны карасаң, кайдагы итпай чотпай, пайдасыз бейчеке тасмалар толуп кетти. Жаштарга, мамлекеттик кызматкерлерге өрнөк боло турчу мындай инсандын өмүрү тууралуу тартсак мөмөсүн бермек го. Биз кыргыздар ушундай чыгаандарды эскергенде да, ала тоодой аш ысык көлдөй шорпо берип, курсакты тампайтып, анча-мынча шептерге устукан тартып, чапан жаап, мына ушуну эскерүү деп маашырланып калдык. Бул эскерүүлөрдүн курсак тампайткандан, ашказан оорусунан башка эч кандай пайдасы жок. Ашказан менен эскерилгендер ашказандагыдай сиңип жок болуп кетет. Ал эми аң сезимдик, жүрөктүк деңгээлде эскерилгендер аң сезимде, жүрөктө сакталып калат. Эт жеп, шорпо ичип атып, ушул күнгө, ушул акыбалга келбедикпи? Ошол чыгымдарга даректүү көркөм тасмаларды тартып, китептерди чыгарсак, келечек муунга жол башчы болуп сакталып калмак. Чыгым деп атоо деле уят негизи. Чынында бир жол тандабастын 3-4 айлык майынын эле чыгымы. Иншалла, мындан кийинки муун Исхак Разаковдун жашоо бейнесине үңүлүп, өздөрүнө сабак алат деп үмүт кылабыз. Дастан бүттү. Дагы калды эмнелер. Айткылачы чыныңарды пенделер. Өлкөбүздө жетектеген жандардан кыргыз эмес башкалар да таңданган. Ким бар эле Разаковка тең келер. Жетимдиктен запкы көрүп ирденген. Ал тез эле көө ичинен иргелген. Акыл жактан башкалардан бөлүнүп, ак чолпондой балбал жанып көрүнүп. Ал жан эле бир кылымда бир келген. Элге жагып, эргип көккө атагы. Элди барктап кемеңгер деп атады. Жалаң каалап өз журтунун өсүшүн, жалаң гана жашабастан өз үчүн. Жаныбарнап ал эл үчүн жашады. Мейли жазда, мейли жайда, күздө кыш чакта. Жаштар мейли борбордо да кыштакта. Ысымынанын ызаатташып жашашсын, улут үчүн укмуш иштер жасашсын. Улуу кыргыз Разак уулу Исхакча.